баарыңыздарга салам достор менин каналыма кош келдиңиздер бүгүн сиздер менен брокколи жана эт кошуп жасала турган аябай даамдуу салаттын рецепти менен бөлүшмөкчүмүн эгер видео сиздерге кызык болсо акырына чейин көрүп мени менен бирге болуңуздар рецептти жоготуп албоо үчүн менин каналыма жазылып коңгуроо белгисин басып кетиңиз салатты даярдоо үчүн бизге сууга бышкан эт брокколи кинза кызыл пияз эки тишче чеснок таттуу калемпир чери помидорлору жана бадыраң керек болот эң биринчи брокколини жууп тазалап алгандан кийин сөмкөгүнөн ажыратып майда бөлүктөргө бөлүп алабыз ушул убакытта мен плитага алдын ала суумду коюп койдум суум кайнап жатат азыр брокколилерибизди туздуу сууга бышырып алабыз кайнап турган сууга жарты аш кашык туз кошуп алып даярдап алган брокколилерибизди салып эки үч минутанын аралыгында бышырып алабыз эгер андан көп кайнатып жиберсеңиздер брокколилер эзилип салатка кошкондо майдаланып кетет үч минутанын ичинде кайнатып алдык эми башка идишибизге чыгарып алабыз бышкан брокколилерди муздак сууга эки үч кайтара чайкап алабыз эмнеге десеңиздер ысык суудан чыккан брокколи бир аз эзилип турат муздак сууга чайкап алсаңыздар брокколи кыртылдап формасын жакшы сактайт эми этибизди туурап алабыз менде бул жерде жылкынын сууга бышкан эти жукалап төрт бурч кылып туурап алабыз жылкынын эти болуу шарт эмес уйдун этинен да жасап алсаңыздар болот жана бул жерде мен төрт бурч кылып туурап жатам жукалап эгер сиздер кааласаңыздар соломка кылып же үч бурчтук кылып туурап алсаңыздар да болот достор менин каналымда мындан башка да тамактардын салаттардын жана торттордун үйдө кол жетимдүү заттардан жасала турган рецепттери бар эгерде сиздерге кызык болсо сөзсүз түрдө кирип көрүп чыгыңыздар мынакей этибизди жука кылып туурап алдык алдын ала жууп тазалап алган таттуу калемпирлерибизди бөлүп алабыз менде бул жерде эки түсү сары жана кызыл эгер сиздерде жашыл түсү болсо аны да колдонсоңуздар салатыңыздар абдан көрктүү кооз чыгат таттуу калемпирлерди мен үч бурчтук формада туурап алдым сиздер өзүңүздөр каалагандай формада туурап алыңыздар эми бадыраңыбызды туурап алабыз менде ушундай узун бадыраң болгондуктан биринчи бычак менен ортосунан бөлүп алдым жашылчаларды кооздоп кесүүгө арналган атайын ушундай бычактын жардамы менен үч бурчтап кесип чыктым эми помидорлорубузду кесип алабыз менде бул жерде черри помидор болгон үчүн ортосунан гана кесип алам эгерде сиздерде ток сары түсү болсо аны да кошсоңуздар салат абдан кооз жана көрктүү чыгат чери помидорун кошуу шарт эмес жөнөкөй помидорду да кошуп жасасаңыздар болот эми пиязыбызды туурап алабыз салатка көрк берүү үчүн мен кызыл пияз колдондум эгер пияздын даамы жакпаса такыр кошпой койсоңуздар да болот бул салатка дагы бир өзгөчө даам берүүчү бул бизде чеснок мен эки дишче чеснокту майдалап туурап коштум жуулган кинзабызды майдалап туурап алабыз баардык туурап алган азыктарыбызды идишибизге салып алабыз салатыбызга бир чай кашык туз кошобуз өзүңүздөргө жаккан татымалдарды кошуп алсаңыздар болот мен бул жерде кызыл паприка карьандр кара мурч жана кызыл ачуу мурч коштум өз каалоолоруңузга жараша кызыл ачуу мурчту көбүрөөк же азыраак кошуп алсаңыздар болот салатыбызга соя соусунан куябыз мен бул жерде бир жарым аш кашык соя соусунан куюп алдым эгерде көбүрөөк кошсоңуздар салаттын түсү карамтыл болуп калат эми салатыбыздын үстүнө кызып турган өсүмдүк майынан куюп салатыбызды жакшылап аралаштырабыз мынакей достор биздин витаминге бай аябай даамдуу брокколи жана эт кошулуп жасалган салатыбыз даяр эми тарелкабызга салып дасторконубузга суна берсек болот эгерде сиздер жакынкы күндөрү конок чакырууга даярданып жаткан болсоңуз сөзсүз түрдө ушул салатты жасап көрүңүз бул салат сиздин конокторуңузга жүз пайыз жагат деген ойдомун эгерде түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо комментарияга жазып кетсеңиздер болот мен албетте жооп берем видеону акырына чейін көргендеріңіз үшін чоң рахмат салатыңыздар даамдуу болсын, сіздермен болған болгон динара қалилова кейінгі -кей видеода көрүшкөнчө